Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 7-май 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге Ош шаарынын өтө жакшы районунда жайгашкан жаңы новостройка домдун бешинчи кабатынан сатыла турган, планировкасы сквозной болгон сатылуучу эки бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Ремонту өтө сонун болгон, келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Адамдар бул домдо бир жылдан бери кадимкидей жашайт. Техпаспорттары, туугандар, кудай буюрса, бир айдын ичинде берилет экен. Видеону аягына чейин сабыр кылып көрүңүздөр. Ремонту өтө сонун, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн биринчи. Анан келип квартира жөнүндө кеңири шашылбай маалымат берейин. Анан айтып өттүм, туугандар, жакшы жери бешинчи кабатта жайгашкан, ошону эске алып коюңуздар. Ээлерине акча керек болуп атат экен жумуштарына байланыштуу, ошол эле себептен сатып атабыз деп мага маалымат берди. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Анар кичи району. Элит Строй курган жаңы ушул домдун алдында турам. Стройкомпания Элит Строй, домдун аталышы болсо Оомат. Анан бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, Анардагы Миллион маркетин билесиздер, ошонун бет маңдайындагы асфальт көчөгө кирип, түп түз жүрүп келсеңиздер, ушул мен айткан домдун алдына келип каласыздар. Же болбосо Западныйдагы жанагы Олигарх деген ресторанды билесиздер, ошонун жанындагы жол менен дагы жүрүп келсеңиздер болот. Кааласаңыздар, могул жакта Төлөйкөн микрорайонунда домдор бар, ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Жолдору көп, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына туштагы подъездде, бешинчи кабатта. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатылуучу жанагы квартиранын алдына дагы келдим. Сиздер мен айткан подъездге кирип, бешинчи кабатка чыгасыздар. Лифт бар, туугандар, лифт иштейт. Анан мына коридорлорун көрүп атасыздар, декор кылып, таптаза кылып, сонун кылып койгон. Жакшы жери, ар бир кабатта мына ушундай төрттөн эле квартира бар экен, ошол жери дагы жакты мага. Так, бешинчи кабат, квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, аянты 74,5 квадрат метр, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип турат. Чын, туугандар, ремонтуна сөз жок. Кудай буюрса, биринчи ээси болуп жашай бересиздер квартирада. Ылдый тарабы мына кафель болгон кире бериштери. Оң тараптан баштай берейин. Кирип эле оңго бурулсаңыздар, бул кухнясы. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отоплениянын счетчиктери турат, көрүп атасыздарбы? Бул ошондо кухнясы. Мына бүт баардыгы даяр, радиаторлор орнотулган, айнек терезелер пластик. Бул жактан ошо мен жанагы айткан домдун алды болуп калат. Анан, туугандар, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар дагы болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Бул экинчи бөлмө, туугандар. Менимче, бир кандай десем, конок бөлмөсү болуп калат экен. Мына жакта ТВ зонаны дагы атайын даярдап, сонун кылып жасап коюптур. Жакшы, өтө сонун. Группаларга, тууган урук тааныштарга ушул квартираны жөнөтүп коюңуздар, туугандар. Азыр эми квартира издегендер өтө көп. Анан мектеп, бала бакча, мечит, магазин баардыгы жакын. Эми бул районду билесиздер, жакшы райондордун бири. Маршруттук каттамдары деле бар, шаардын бурч бурчтарына каттап турат. Эми жүрүңүздөр, экинчи бөлмөсүн көргөзөйлү. Бул спальный, потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы жайгаштырылган. Бул жак болсо розетканы коюп койгон, кондиционердин местосы экен, мен ошондой түшүндүм. Анан бул жерден мына Олигарх рестораны, Олигарх чайканасы, анан жанагы мына Манас деген мектеппи, ушул дагы көрүнүп турат. Кыскасы, жакшы, туугандар, тынч, жакшы райондордун бири. Абасы таза, салкын. Вариант обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат. Ошону дагы жакшылап айтып кой деди десе. Көрдүңүздөрбү, өтө сонун, өтө сонун. Потолокторуна баа бериңиздер, туугандар. Эми бешинчи кабат, бешинчи кабаттарды билесиздер, эми ходовой болгон үчүн тез дагы сатылып кетет. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар дагы жакшы болот. Техпаспорту бир айда берилет, ошону дагы жакшылап айтып кой деди. Мына баардыгы даяр. Эми душту көргөзөйлү. Көрдүңүздөрбү, сенсорный экен. Экөө отдельно. Баасы канча дей турган болсоңуздар, аянты 74,5 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1100 доллардан бааланды, анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Ватсабы деле бар, же болбосо кара прямой чалып, өздөрү менен сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Келип көрүп кетсеңиздер дагы болот. Негизи локациясы жакшы, тынч жерде, туугандар. Колдон чыгарбаңыздар.